9. Eğer de 3 tok 3 günde 3 yumurtka tuğsa anda 5 tok 6 günde kança yumurtka tuğit deydi. Şunda mol tok gün yumurtka işmerdevlük bulundu da bu cümüş degendeydi. Ошондо муну 3-тү канчага көбөйтсө 5 болот. 3-тен 5ке. Демек мен бул 3-тү дагы алып туруп 3-тен 5ке көбөйтүшүм керек. А муну 2ге көбөйтүптүр. Демек мен 2ге көбөйттүм. Ошондо эмне болот экен? 10 күн болот экен. Ошондой эле 3 боз үйдүн 4 күндүк ижара акысы 26 миң сом экен. Ошондой эле 4 боз үйдүн 3 күндүк ижара акысы канча болот дейт. 3-тү канчага көбөйтсөм 4 болот. 3 көбөйт x барабар 4 x барабар 3-төн 4. Анда мен муну дагы 3-төн 4ке көбөйтөм. 4-тү канчага көбөйтсөм 3 болот. 4-төн 3ке көбөйтсөм. Экөө кыскарып кетсе. Кайрылып 26 миң болуп калат экен.